аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын эл собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен көрөрман жана угарман, сиз жамааттык медиа студиясындагы Эл Собол программасын көрүп баштадыңыз. Эфирде мен Айгерим Кулатбекова алып баруудамын. Бул жолу биз балдар үчүн психологиялык китептердин мааниси тууралуу, жомоктордун мааниси тууралуу сүйлөшөлү деп турабыз. Ал үчүн студияга балдар психологу, Апамдын жомоктору китебинин автору Рано Акматованы чакырганбыз. Кутман күнүңүз менен студияга кош келдиңиз. Кутман күнүңөр менен рахмат. Алгач ошо Апамдын жомоктору китебинин эмне болуп пайда болгону жөнүндө айтып берсеңиз, бул кандай муктаждыктан улам чыкты? Өзү негизи жомок жазуу максатым менде ошол башталгыч класстарда окуп жүргөндө пайда болгон да. Өзүм китеп окуганды 1-класстан окуп баштаган, кызыгып. Эми ата-энем китепканада иштеген мугалимдер болгон үчүн үйдө китептен башка эч нерсе алек боло турган башка нерселер жок болгондуктан дароо китепти окуп баштап, биринчи эми айнекте турган эле китепти баштагам да, ал Мени унутпа деген китеп чоңдордун китеби болгон үчүн алып окуп жарымына келип калганда апам иштен келип, "Ай, сен китеп окуп калган турбайсыңбы? Мен сага атайын жаш балдарга арналган китептерди сатып берем. Бул китепти окуганга болбойт" деп алып койгон дагы. Эртеси мага көптөгөн бир китептерди алып келип берген. Бир 10 чактыдай. Ошонун ичинде казак эл жомоктору, орус эл жомоктору бар болчу. Кыргыз эл жомокторун таап бере алышкан эмес да. Кийин сурандым, кыргыз эл жомокторун таап бериңиздерчи деп. Эми адабий китептердин ичинен баягы Акыл Карачач кыска жомокторду окуган, бирок кыргыз эл жомоктору деген баягы казак эл жомоктор деген жоон китеп болчу да, ичинде көп жомоктор бар. Анан орус эл жомоктору дагы көп болчу. Кыргыз эл жомоктору деген китеп чыга элек окшобойт деп мен өзүм жаш бала оюмда ошентип ойлогонмун да. Кыргыз эл жомокторун мага таап бере алышпай атат, значит чыга элек окшойт. Мен өзүм жазышым керек экен. Жаш балдар мага окшоп кызыгып издейт да, ошолорго мен чоңойгондо жомок жазам деген максатым ошол мезгилден баштап пайда болгон негизи. Андан кийин турмуш болуп, бала чака, иш менен болуп жүрүп, жаш балдар психологиясына жакшы кирип баштагандан балдарыбыз аябай жомокко муктаж экенин көрдүм. Туура эмес жомоктор чыгып кеткенин көрдүм. Өзүм терапиялык жомоктор деп коет. Мен ар бир жомогум баланы бир жакшы жакка үндөйт да. Мисалы, бир жомогум сабырдуулукка үндөгөн болсо, бир жомогум жаратылышты коргоого, жаратылышты түшүнүүгө, бир туугандардын ынтымактуулугуна, буларды терапиялык деп коет. Бир жомокту окуп чыккандан кийин балага аң сезимин орнойт, ушундай кылыш керек деген сыяктуучу. Бизде илгертен бул жомок менен тарбияланып келгенбиз да, негизичи. Азыркы апалар дагы балдарына жомок китеп окуп берерден мурун өздөрү окуса деп айтышат да, өздөрү китеп окуп атканын көрүп эле сүйүнөрсүген болбойт да. Бул китептин ичинде эмнелер бар? Биринчи ата-энелер өзү окуп чыгып, эми ар кандай китептер, которулган китептер болуп атат, ичинде баардыгы жакшы, бирок ичинде бир жомок жаман болушу мүмкүн да. Ошону дагы карап текшерип туруп анан балдарына алып бериш керек китептичи. Китеп окуп атканда эле сүйүнө берген болбойт да. Балам китеп окуп атат экен, ал ичинде эмнелер бар? Ошону бир сыйра карап коюш керек. Ошол жөнөкөй апалар мындай айырмалай алышабы? Мисалы, кайсы китепти бала үчүн терс же мындай туура эмес жомоктор деп айтып атпайсызбы? Ошону эмнени айтып атканыңызды түшүндүрө кетсеңиз. Албетте, аны айырмалаш үчүн сөзсүз эле психолог, педагог болуштун кереги жок. Эгер окуган болсо айырмалай алат. Бирок бизде көйгөй окубай жатышат да. Ошону китепти алып ичине окушпайт апалар. Зеригеби же убактысы жок иштейт, Жаш балдарга арналган китептерди болду алып берип кое беришет да. Ал авторго толук кандай ишенип алып жатышабы билбейм, түшүнбөйм. Мен өзүмдүн аккаунттарга да чыгарып жүрдүм. Мен жомокторду окуп көрүп аябай таң калдым да. Балдарды терс жакка үндөгөн жомоктордун бар экендиги мени аябай өкүндүрдү. Бул нерсени азыр эч ким текшерилбей атат да, эми текшерилиши мүмкүн. Ошондуктан апаларга аябай чакыруу
кылып кетет элем да. Китеп экенде эле, жомок экенде эле алып бере берген болбойт. Бул чоңдордун да жомогу бар да, өзү негизичи. Кээ бирки котормочулар мүмкүн чоңдордун жомогун алмаштырып кичинекейлерге арнап жазып койгонбу. Бир жомокту мен анда керек болсо айтып бере албайм да. Уят, мен азыр айтып берсем еще көрөрмандар мени да урушу мүмкүн да, бирок ал жаш балдардын жомогунда жазылып турат да. Өтө туура эмес. Зомбулук жака, сексуалдык жака үндөгөн жомоктор бар экен, туура эмес. Достук деп туруп, бирок достуктун туура эмес жактарын үндөгөндөр керек болсо, мен бирок эми ойнош деген жазуулар да бар да, кээ бирки жомоктордочу. Бул өтө туура эмес деп ойлойм да. Бул жана кыргыз эл жомоктору деген ат менен жүрөт ошондо. Кыргыз эл жомоктору деген ат менен жүрөт китептер. Өкүнүчтүү, кыргыз элинде андай жомоктор болгон эмес да. Бирок сырты кыргыз эл жомоктору деп жүрөт. Демек туура жака үндөгөн, туура жомокто өзгөчө мындай жазуучулардан дагы мындай психолог жазуучу, өзгөчө балдар психологунун жазган китептери демек балага мындай кандай таасир берет? Өзү негизи мына жомокту тандаганда айтайын да. Баягы топтолмо жомоктор ошо опасный болуп атат да. Эгер бир автордун жомогун алса, ал автор ошо өзүнүн жомогуна жоопкерчилик алат да. Мен ичинен жаман нерселерди аралаштырбаганга аракет кылат. Ал өзүнүн кийинкисин дагы эме кылат да, ойлойт да, ойлонот да, келечегин да ойлонот да. Ал эми топтолмолорду көрсөң, ал жактан авторду таппайсың да. Азыр көчөдө деле жомоктор толуп кеткен да, бирок авторлорун жазылган эмес топтолмо. Корея жомоктору, түрк эл жомоктору деген сыяктуу эле топтолгондор кичине арасынан карап окуш керек деп ойлойм. Ошо мындай психологиялык жактан сиздин көз караш менен жазылган бул китептер негизи балага мындай кандай таасир берет? Жана терапия иретинде да деп айтып жатпайсызбы? Мисалы балдарыбыз мультик көрүп отурганда мээ иштебейт да. Телефон карап отурганда экранда кыймылдайт, түс берет, үн берет, баардыгы эмоцияларды берет, жөн гана карап отура берет да. Ал эми жомокторду окуганда бала мээсин иштетип баштайт. Жомокторду кармандар, менин жомокторумдун айырмачылык сүрөттөр аябай жакшы тартылган. Атайын художниктер менен иштешкенбиз. Сүрөттөрдү карап туруп баланы көрүп, бул балага өзү үн берет, элестет, күлдүрөт, ыйлатат деген сыяктуу эмоцияларды берет. Анын окуяларды эки дос ойноп атат дегенде ойногондорду элестетип, бул жакта мээ иштейт да. Жалкаланбайт. Ошондон баланын ой жүгүртүүлөрү, сөз байлыктары көбөйүп баштайт. Биздин балдарга болгон эң чоң белегибиз бул ой жүгүртүүнү үйрөтүү. Эгер бала ой жүгүртүү алган болсо, башкалардын сөзүнө кирип кете бербейт да. Баардыгына макул боло бербейт. Жок, бул мындай болбош керек деп өзүнүн ой жүгүртүүсү менен чечим чыгара алат. Бул азыркы балдарга өтө керектүү нерсе. Сиздин ушул китеп канча жаштан баштап кайсы курактагы балдарга жарайт? Бул китебимди негизи 3 редактордон өттү да. Редакторлорум өзү 30дан ашкан адамдар, чоң. Алар айтышты, биз бул жомокторду оңдоп, түзөө киргизип атып, бизге аябай сабак болду депчи. Бул чоң адамдарга деле жакшы сабак берет экен го деген сыяктууларды айтышты. Буларды бала жомок угуп баштагандан баштап 18 жашка чейин окуса болот. Булардын жашынан мындай эмеси жок, чектөө жок. Негизи эле жомок окуп берип атканда канча жаштан башташ керек балага? Жомокту азыр 2 жаштан башташ керек деп айтат элем, бирок 1,5 жашта айтып берген апаларды көрдүм да, аябай суктандым. Бала кичинекейде өзүбүз эле чечим чыгарып кое берет экенбиз да. 1,5 жаштагы баласына жомок айтып берет. Бирок кайсы жомок жагат, баласына кайсы жомок жакпайт экен апа түшүнүп алыптыр да өзүчө. Апалар бул жерде байкоочу да болуш керек да. Апалардын негизги катасы мен жомок айтып берип жатканда балам кыймылдабай ушундай карап угуш керек деп ойлойт да. Бала антип отура албайт да, кичинекей балачы. Ойноп атат, машинесин ойнойт же кукласын ойноп атышы мүмкүн. Нары бери жүгүрүп жүрсө дагы апа окуй бериш керек да. Бала ойноп жатып деле кээ бирки балдар кабыл алат. Сөзсүз эле биз апалар укпайт, отурбайт, мени карабайт, жомок айтып жатканда дей беришет да. Бала сөзсүз эле мынтип отуруп угат деп биз жаңылышабыз. Бала ойноп атса дагы жомок уккум келген жок десе, мейли балам ойной бер. Мен мамалыгыңа окуп беремин же мына куклага окуп беремин деп айтып аларга отургузуп алып окуй берсе, балага бир окуясы болбосо, экинчи окуясы таасир берип кызыгып калат дагы. Же ойногончо угуп ошолорду дагы аң сезимине киргизип,
ушундай мамиле кылыш керек экен да деген сыяктуу туура чечимдерди кабыл алып баштайт. Ошон үчүн апаларга азыр эми сабак дагы башталды го, сентябрь. Балдар ручканы кармалайт же оозуна бир нерселерди чайнап окуба, оозуңдагы ал кыймылдабай отур, үн чыгарбай отур деп кыйнабаш керек да. Кээ балдар денесин сезип турганда гана түшүнөт. Жомокту, сабакты ошондо гана түшүнөт. Кыймылдаганга уруксат бере беришибиз керек. Биз өзүбүздү өзүбүз мындай бул жерден эгоисттик кылып жатса өзүбүзгө дискомфорт болуп атат анын кыймылдаганычы, ошон үчүн ага кыйкырып урушуп жиберишибиз мүмкүн. Балдардын дагы бөлүнөт го, эми темпераменттери бөлүнөт, мүнөздөрү болот, мисалы сангвиниктер кыймылдамайсан тура албайт. Аны биз ошо темпераменттерин жакшы билип алсак, бул балабыз кыймылдаса деле жомок окуп бере берейин. Бул меланхолик балам, бул жоош, токтоо, бул кайгыргандай боло берет, эч нерсе жакпагандай боло берет, бирок буга деле окуп бере берейин деген сыяктуу апа өзүм чечим чыгарып алат да. Балдарга күнүгө кечинде 10 минут болсо дагы жомок окуп бергенди адат кылган болсо, бунун жыйынтыгы аябай жакшы болот. Анан жомок окуп бүткөндөн кийин аны чогуу талкуулоо же балам канчалык түшүндү дегенди кантип баарылашыш керек туура? Бул балдардын жаш курамына жараша суроолорду беребиз да. Кичинекей балдарга өзүнө ылайыктуу эле кыскача жомок айтып бергенибиз жакшыраак. Кээ бир балдарга узун жомок айтып берип бүтпөй зериктирип ийгенибиз болбойт. Эгер балдарыбыз кыймылдап турган болсо, аларга кыска жомокторду айтып берсек болот. Кээ бир балдарыбыз жаратылыш жөнүндө жомокторду жакшы көрөт. Бул жакта жаңы баягы компьютер оюндарын тузагы деген да жомок бар. Бул оюнга кирип кетсе кандай зыяндарды алып келет деген сыяктуу. Ичинде жаман кармандарды укса кээ бир балдар коркуп кетет. Жакшы тегиз кеткен жомоктор бар да, баардык окуялары жакшы. Кээ бир балдарыбыз ошондой окуяларды жакшы көрөт. Кээ бир эмоция жетишпей аткан балдарга ушундай жаман карман аралашкандар жагат. Ошолорду ажыратып алышыбыз керек да. Кайсы балабызга кайсы жомок жагат. Бир жомокту айтып бериле, баласы жакпады десе айтып бербей койгон болбойт. Жомоктун түрлөрү көп да. Эменде башка жаратылышты тааныштыруу боюнча жомоктор бар. Жаратылыштан корккон балдар шамал болсо коркуп ыйлашат, үйгө качат. Жамгырдан корккон балдар бар. Ошолорду дагы окуп берип балдарга көндүрсө болот. Андан кийин суроо бериш керек. Сен эгер ушул кармандын ордунда болсоң эмне кылат элең? Мисалы бул жакта Мансур деген карым бала бар. Иттин ачка экенин көрүп, колундагы акыркы нанын берет да. Мисалы сен Мансурдун ордунда болгондо ушул итке наныңды берет белең же бербейт белең деген сыяктуу суроолорду берип, бул кайсы жерде туура эмес кылып койду деп ойлойсуң, кайсы жерде туура кылды деп ойлойсуң деп сөзсүз жомокту эми чоңураак бала, мектепке барып калган балдар менен талкуулаш керек. Кино көрөбү, жомок угабы баардыгын талкууга алса, балага жакшыраак сиңет ошол нерселер. Жалпы эле ошондой жомоктор аркылуу балдар мындай кандай эмоцияларды үйрөнүп алышат? Балдар Адамзатка тиешелүү эмоциялардын баардыгын үйрөнө алышат. Атайын эмоцияга багытталган да жомоктор болушу мүмкүн. Кубанууну, кайгырганда кантип, менде сезимдер өлкөсү деген эме бар да, тема бар бул жакта. Сезимдер өлкөсү, мисалы кайгы келип турганда кантип кайгырыш керек, ыйлагысы келген, бул норма нерсе экенин. Бизде балдарыбызга ыйлабагын, мисалы сен эркексиң, ыйлабашың керек. Кыздарыбызга деле сен ыйласаң маймыл болуп каласың, кара ыйлаганда жаман кыз болуп каласың деп айтабыз да, эми ыйлатпай коелу деп ойлойбуз да. Бирок ошону элестетсең, эми биздин ыйлагыбыз келгенде бул жактан түбүнөн чыгат да, токтото албайбыз, чоң адам деле токтото албайт да. Ал балдар ыйласам маймыл болуп калат экенмин, жаман болуп калат экенмин, эркектер ыйлабаш керек экен деп эркек балдар түшүнөт. Бирок бул жактан ыйлагысы келет да, бир нерсе туура эмес болуп калганда ыйлагысы келгенде, мен ыйлагым келип жатат, значит мен жаман баламын деп, өзүм жаман баламын деп чечим чыгарып койгондон кийин ал баланын оңдош кыйыныраак болуп калат да. Жок, мен жаман бала боло берем, себеби ыйлаба десе болбой эле, мен ыйлап атпаймын, башка жакшы балдар ыйлабайт деп башкага ыйлабаган. Ал балдар деле үйүндө ыйлайт, мүмкүн ал көрбөгөндөр да. Ошол эмоцияларды балдар туура чыгарганды үйрөнөт да. Бул жактан кайгырган эч нерсе эмес турбайбы? Адамдардын баардыгы кайгырып туруп өтүп кайта жакшына күлүп кетет экенбиз. Ыйлап туруп кайта жаркылдап кетсек болот. Бу жакта ачуулуу булут деген бар да. Аябай жакшы отзывдар болуп атат жомоктордон. Мен балам ачууланганда булутка окшоп ачуумду чыгарып келейинчи деп ыйлап көзүнүн жашын чыгарып келип кайта ойноп калып атат деген сыяктуу. Ошол туура чыгаргандарды үйрөтөт да, терс эмоцияларын.
негизи өзгөчө китебиңиз жаңы чыккан үчүн азыркы биз жашап аткан дүйнөдөгү сөздөр, мисалдар келгени дагы бул балдарга жакындык тартуулайт болуш керек. Анткени эски кыргыз эл жомокторун окуп атканда андагы сөздөрдү билбей калышы мүмкүн. Бала да керек болсо апалары деле жакшы тааныбай, жакшы түшүнбөй, мындай жомок алыс, күнүмдүк турмуштан алыстай сезилип калышы мүмкүн го. Ооба, туура. Бул жерден дагы тентек улак деген да бир жомок бар. Азыркы балдарыбыз өзү жалгыз эркиндикти алам же өзү жалгыз бир жака коркпой чыгып кете бергендер тууралуу да бул жакта аябай сонун тентектик кылып өзү жалгыз чыкпа, толорго чыкпа десе болбой чыгып, андан кийин чыгып алгандан кийин ал жактан бүркүт менен сүйлөшүп, апасы чыкпа деген муну башкаргысы келбей, буга жакшылык каалап аткан турбайбы деген бир түшүнүктөр берет да. Апанын ар бир буйругу балдар бул жомокту окугандан кийин түшүнөт. Апам мага жакшылык каалаган үчүн ушундай чыкпа деп аткан турбайбы, мени тыйып же бир жаман ишенбей аткан үчүн эмес, мага жакшылык каалаган үчүн деп жеңил түшүнүктөр болот. Бул жерден менин максатым балдарга оңой, жеңил түшүнүү берүү болгон да, түшүнүп алышат. Негизи ушул жомокторду окуп берип атканда бул ойдон чыгарылган нерселер чыныгы окуя экен деп балдар мындай туура эмес түшүнүп алган учурда апалар эмне кылыш керек? Кантип түшүндүрүш керек туура? Жомок деп жомок окуп берип жатам дегенде эле бул жомок уже бул болгон окуя чыныгы жашоо эмес экендигин балдар түшүнөт. Демек бул башында эле туура кетиш керек болчу да? Негизи мындай 4, 5, 6, 7 жашка чейин кээ бирки балдар фантазиясы аябай өөрчүгөн балдар үчүн ойлонуп, бир нерселерди фантазиялап, оюнун токуп айтып койгондо балдар, апалар кыжаалат болуп жазышат да, Ранача балам жалганчы болуп калды деген сыяктуу. Бирок ал бала жалганчы, атайын максаттуу түрдө жалганчы болгон жок да. Бала өзүнүн фантазиясы менен чыныгы жашоосун ажырата албай калды. Өзүнүн фантазиясын чыныгы деп ойлоп алган үчүн айтышы мүмкүн балдар. Жомокту дагы айтып берип атканда бул жомок. Бул жакта уже тентек улак сүйлөп атат, улак сүйлөп атат, иттер сүйлөп калышы мүмкүн. Ошон үчүн балдар жашоодо алар сүйлөбөйт. Бала билет, ажыратып билет. Сен жалганчы болуп жатасың деп урушпай, ошо бала өзүнүн фантазиясын айтып атканда жалганчы болуп жатасың деп урушпай, бул качан болгон, бул сенин оюңдагы нерсе болгонбу, сен фантазияланганбы деп бала апа суроолорду туура берген болсо бала ажыратып түшүнө алат да. Ушу жомоктор аркылуу эң биринчи баланын ошо ой жүгүртүүсүн деп айтып жатпайсызбы? Ошондой эле мындай тил өнүгүүсүнө канчалык бул таасир тийгизип жардам берет? Тил өнүгүүсүнө балдардан сурайт да апа. Суроо бергенде кээ бирки балдар ошо жомокторду куйма кулак балдар бар, тез эле жаттап коюп, мен өзүм айтып берем дегенде апалар да зерикпей аларды айттырыш керек. Же оюнчуктарына тизип алып айтып бер деген болсо сөздү аябай сөз байлыгын өнүктүрөт, ой жүгүртүүсүнө өнүктүрөт. Бул жомок балдардын негизи эле акыл эс тутумун жакшыртканга, элестетүүлөрүн, ар түрдүү образдарды алганга жакшы жардам берет да. Баланы жомокко кызыктыруу негизи бул ушул баштап жатканда апаларга кандай кеңештерди бересиз? Жана айтып атпайсызбы, кыймылданганга мүмкүнчүлүк бергиле деп. Ушул сыяктуу ошол жердеги абалды дагы апа түзүш керек окшойт. Ооба, албетте. Бала аябай оюңа кызыгып аткан мезгилде кел жомок окуйбуз деп чакырып алса дагы бала жомокту жакшы көрбөй баштайт да. Мен оюнумдан бузду, оюнумдан алаксытты. Качан ошон үчүн жомокту көбүнчө бала кечинде жатып, уктап, оюндарын жыйыштырып, төшөккө келип жатканда анан окулат го жомоктор өзү негизи. Же кыймылдабай отур, жөн отур, жомок укканда билбейсиң деп урушкан болсо да, биз жомокту жаман көрсөтүп баштайбыз да. Бала ойлонот, жомок үчүн мен апам урушту. Жомок болбогондо мени урушпайт эле. Бул жомок жаман деп бала жомокту укпайт. Эч укпаган балдар бар. Себеби башында биз жомокту биринчи окуп берип атканда тынч отур, кыймылдабай отур, же бир жакшы оюндарынан, жакшы көрүп аткан киносунан алып алыптыр, бирок кел жомок окуп берем деген дешибиз мүмкүн да. Ошон үчүн балдар жатып, уйкусу келип жатканда жанында
жакшы, сонун, мээримдүү үнүбүз менен окуп берсек болот. Кээки балдарыбызга баягындай эмоция менен карышкырдай турап, дегендей үнүбүздү жоңгулуп, ничке кылып өзгөртүп, кызыктырып окуп берсек балдар аябай кызыгат да. Ушул жерден апалардын жомок окуп берип атканда же аны талкуулап атканда кандай мындай каталарды кетирет экенин эстеп айтып берип койсоңуз, эмне кылыш керек ал учурларда? Апалар баягы шашылышты азыр эми баардыгы телефондун айынан, сабырдуулук азайып баратат, шашма болуп баратабыз. Тезирээк эле птичка коюп, тез окуп берип эле болду, өзүмдүн ишимди кылып кетейин, бул тезирээк окуп атсам дебей, бала биздин чын дилибизден чыгып окуп берип атабызбы же эптеп кутулайын деп окуп берип жатабызбы, балдар түшүнөт да. Эгер үнүбүздө тынчсыздануу, шашылыш болуп аткан болсо, бала дагы тынчсызданып баштайт да, жомок окугусу келет, болду апа, окупайм деген сыяктуучу. Биринчи жүрөгүбүздү тынчтандырып алып, чын жүрөгүбүздөн окуп бергенге аракет кылышыбыз керек. Бул жомок окуп берүү ата эне менен балдардын байланышын да бекемдейт ортодогу. Эң анда бул китептериңизди мындай сүрөттөрү көп деп айтып атпайсызбы? Эң өзгөчөлүгү кайсылар? Мисалы балдар кичинекей чагында эле аны колуна берсе болобу же башында апасы аны башкарыш керекпи? Ушул Кичинекей балдарга эле окуганды билбеген балдарды эле ачып сүрөттөрүн көрүп айтып берип атат да. Мен сага жомок айтып берем апа деп балдар ойноп атат деп сүрөттөрүн көрүп эле айтып берип атат. Кыскача жомокторду окуп берип балага айтып койсо, бала конок келгенде досторуна мен силерге жомок окуп берем деп алып чыгып, сүрөттөргө өз ат коюп окуп берип аткан балдар көп болуп атат да. Бул тамга окуй элек балдарга да кызыктуу, ачып берип өзү берип койсо болот, ишеничтүү. Бул жерде канча жомок бар? 21 жомок бар. Анан негизи ушундай келечекте дагы жомокторду чыгаруу пландарыңыз барбы? Негизи ата энелер үчүн бир психологиялык китептерди жазып жүргөнсүз. Жомоктор боюнча бул сиздин алгачкы китебиңиз болсо керек. Ооба, алгачкы китеп жомок боюнча. Азыр Денеге саякат деген жомок китебим художниктер иштеп даярдалып атат. Сентябрь ичи бүтүп, сентябрдын аягында типографияга тапшырабыз буюрса. Бул Денеге саякат деген жомогум аябай чоң мындай апаларга, балдар үчүн таасирлүү жомок болот деп ойлойм да. Өз денесин тааныган. Өз денесин өзү тааныйт да, таанышат да, өзүнүн денеси менен таанышып чыгат. Мисалы кыскача айтып берсем, бала апасынан сурайт да, апа, мен эмнеге эле оң жагым, сол жагым дүкүлдөп жатат, тердеп кетип жатам, менин ичимде эмнелер бар деп сураганда, апасы ага сыйкырдуу көз айнек берип, тагып көрүп, сен өзүң таанышып чык баардыгы менен, сен кызыгып калыпсың, сага убакыт келди деп. Анан бала жүрөгүнө түшөт биринчи эле. Жүрөккө барса, жүрөк аябай тердеп иштеп аткан болот да, дук деп. Анан бала айтат да, мен менен сүйлөшүп атканда дүкүлдөбөй туруп турчу деп айтканда, жүрөк айтат да, мен дүкүлдөбөй турсам сен алсызданып каласың, мен сенин моторуңмун, мен дайыма иштеп турушум керек дегенде, бала мен уктап атканда да сен иштейсиңби деп. Ооба, мен уктап атканда дагы иштейм дегенде, бала таң калып, сен эч дем албай турбайсыңбы? Мен сага жардам беришим керек экен, анда кантип жардам бере алам, сага эмнелер жагат дегенде, жүрөк таза абага ачык, дайыма баягы жаман нерселерден, окуялардан ойлонбой кач, туура тамактан, таза суу ич деген сыяктуу, кыймылда деген сыяктуу кеңештерин. Андан кийин өпкөгө, боорго, бөйрөккө ал жомокту окуп чыккандан кийин азыр биринчисинде 16 саякат даярдалып жатат. Апалардын, балдардын кызыгуусун жараткан болсо, экинчи бөлүмүн чыгарабыз. Нерв системалары, мээлери менен таанышкандан кийин бала эрте уктап, кой мен денеме жардам берейин, менин денем мен үчүн ушунча иштеп аткан болсо, өпкөм ушунча иштеп аткан болсо, боорум, бөйрөктөрүм менен таанышып, анан балдарга ушундай таасир берет деп ойлойм. Телефонду көп карабай, мээсин баягы мээге жардам берейин, чуркайын, туура газ ичпейин, газдуу суу ичпейин, өтө көп таттуу жебейин, жүгүрөйүн, машыгайын деп өзүнө өзү мындай мотивация бере алат. Ошо китепти окуп чыккандан кийин апаларга да сонун жардамчы болуп берет деп ушу Денеге саякатты азыр даярдап жатабыз. Көптөгөн дагы жомокторум бар. 101 жомок деп атайын. 101 жомокту ичине сала турган сүрөттөр тартылып бүткөн. Аларды дагы иштеп атабыз. Китептердин чыгышына деле көп убакыт, көп адамдар, материалдык жактан баарды керек болуп аткан үчүн баардыгын бирдей чыгара албай атабыз. Өтө сонун китептер бар. Өзү негизи баардыгынын катарынан убактысы менен чыгарып
чыгарып жатабыз. Негизи жана денеге саякат боюнча бул балдардын тилинде жана өтө мындай кызыктуу жана пайдалуу болчу да экен. Бул дагы демек эң мындай китептердин пайдасы жөнүндө айтып жатпайбызбы? Аларды барактан окуп, сүрөттөн көрүп, ал YouTube'тан мисалы азыр даяр жомоктор бар болуп калса, ошолорду угузган канчалык пайдалуу балдарга? Эгер ата эненин өзүнүн убактысы болбой жаткан болсо, жомокторду ошол YouTube'дан же Telegram'дан жомок айткандар болуп жатат. Ошолорду угузса дагы балага жакшы. Эч эмеси жок, зыяны жок. Жакшы жомокторду тандап эле угузса болот. Азыр кыргыздарды окуган жомоктор, кыргыз жомокторду окугандар барбы жокпу билбейт экенмин. Негизи мындай аудио түрүндө деле угузган пайда. Ооба, албетте. Негизи жомоктун пайдалары жөнүндө кенен айтып бердиңиз, бирок бизге бүгүн убакытта соңуна чыгып келатат да. Эфир соңунда апамдын жомокторун эмнеге окуш керек, андан эмнелерди ала алат, бала үчүн кандай пайдасы бар дегенди жыйынтыктап айтып койсоңуз. Апамдын жомокторун бала окугандан кийин өзүнүн сезимдери менен түшүнөт, ынтымактуулукка үйрөнөт, сабырдуулукка үйрөнөт, канчалык телефон оюндарын, компьютер оюндары зыяндуу экендигин түшүнүп, ата энесине болгон сүйүүсү күчөп, аларды баалап, бартап калат да. Өзүнүн бир туугандарына болгон мамилелери өзгөрөт. Бул жомок билиндирбей туруп балдардын жүрөгүнө ой салып, аң сезимине орноп берет да, жакшы жакка үндөп берет. Бул апалар үчүн эң жакшы жардамчы китеп болуп бере алат деп ишенем. Ошондуктан апамдын жомокторун ар бир ата эне балдарына алып бериш керек деп ойлойм. Жана баланын китепке болгон сүйүүсү дагы алгачкы ушундай жомокторду окуп отуруп, ошондогу жакшы сиз айткан жана эмоциялык абалдар курулгандан кийин андан ары башка китептерге болгон сүйүүсү дагы артат болуш керек. Бул алгачкы балдардын китептери болот, эми жомок кичинекейинен. Мисалы сүрөттөрү көп деп атпаймынбы? Балдар окууну билбесе да сүрөттөрүн карап окуп, китепке болгон жагымдуу сезим пайда болот да. Китеп жакшы нерсе экен, сонундурбайбы деп китепти ачканда ата энеси да жакшы атмосфераны түзүп берсе, китепке болгон сүйүүсүн эле биз алгачкы жылдарында пайда кылып алган болсок, балдар кийин китеп окуш токтотпойт. Чоңойгондо дайыма өзүнө ылайыктуу китептерди алып окуй беришет да. Башында эң негизги биз китепке болгон сүйүүнү пайда кылып коюшубуз керек. Чоң рахмат сизге убактыңызды бөлүп, угармандарга, ата энелерге өзгөчө жомок тандап атканда да эске алыш керек болгон жагдайларды жакшылап түшүндүрүп бердиңиз окшойт. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Эл Собол программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Бул жолу биз балдар үчүн психологиялык китептердин мааниси тууралуу сүйлөштүк. Бүгүн биздин студияда мейманда балдар психологу, апамдын жомоктору китебинин автору Рано Акматова болду. Эфирди мен Айгерим Кулатбекова алып бардым. Эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү Жамааттык медианын Эл Собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'дагы Жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы Жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.